Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Могул хадисти уга элексиңби? Имам Тирмизи риваят кылган, Аби Умама ал Бахилиден, сахих хадис. Анна ражулун саала Расул саллаллаху алейхи вассалам: "Айю дуа асма?" Кайсы дуа асма деген, Аллага кабыл болуучураак кайсы дуа деп сураптыр. Пайгамбардан сахаба келип, кайсы дуа тез кабыл болуучу дуа кайсы десе, пайгамбар эмне деди? Бир салават айтыңдар. Кала: "Ад-дуа фи жауфил лейли". Түнкү дуа, түндүн ортосунда болгон дуа. Ва адбару салаватул мактуба, фарз намаздардан кийинки болгон дуа дейт. Качанкы дуалар экен? Түндүн жарымындагы дуалар экен, фарз намаздардан кийинки болгон дуа дейт. Фарздан кийин качып кеткендер деген жок го.